Рота курама командасы. Тамашоо лигасы — Кыргызстандагы белгилүү оюндардын бири. Учурда шоу бизнес айдыңындагы алып баруучулукту, ырчылыкты, актерлукту аркалагандардын көбү Тамашоо лигасынан чыккан балдар экендиги баарыбызга эле белгилүү болуп калды. Эмне окшоп чачып жүрөсүң? Үйдөн бери чачып келип атам. Кайра кайтканда жолуму таппай калбайын деп, белги кылып чачып келем. Тамашоо жаштар лигасын ачуу идеясы 2008-жылы Эрмек Нурбаев жана Тамашоонун башкы редактору Арслан Ибрагимовдор алып чыккан. Алардын бирден бир максаты кыргыз тилин жаштар арасында жайылтуу деп айтып келишет. Көпчүлүктүн эсинде калган алгачкы командалар Экинчи рота, Саяктар, Ак Өргө Сити, Ак Кеме, Но Нейм, Позитив болгон. Эми Таластын салюту башкалардан деле айырмасы жок, бирок жарылып атканда мен бир аз кыйыныраакмын деп жарылат да. Анан жарылганда башкача үндөр чыгат, тыр тыр деген. Кийин могу жумуртка атам каякта десе, эмне дейм? Жумурткалар үйүнө өткөрүп салчы. Тамашоодон кийинки көпчүлүк жаштар тамашага кызыгып, азыркы учурга чейин жаштарды шыктандырып, оюндарды баймабай өткөрүп келишет. Ал эми бүгүн биз сөз кыла турган топ эң жаш команда десек жаңылышпайбыз. Алар №46 орто мектебинин атынан чыккан 46 юниор командасы. Чоң кыз, чоң кыз, шашпаңыз, 40тан жогору ашпаңыз. 40тан ашып кеттиңиз, мен могул жерде жүрөгүмө жеттиңиз. Кыялга аракеттин аркасында гана жетүү керектигин билишкен жигиттер бош убактыларын жалаң тамашоого даярдануу менен өткөрүшөт. Ооба, башында командабыз чогултуп, өзүбүзчө ойноп жүрчүбүз мектепте. Анан класс жетекчибиз ушул тамашоого барып катышып көрбөйсүңөрбү, мен силерге жардам берейин деп аракет кылды. Анан биз да макул деп, өзүбүздүн командабызды түздүк. Тамашоодо, ооба, телевизорлордон көрчүбүз. Көбүнчө ошол мыкты аткарган ошол актерлорго, ошол кинолордо тартылышып, биз да болгубуз келчү да ошондойчу. Биз үч ручка. Биздегени мынтип кылсаң. Мынтип кээде үчөө чогуу баспаганда чыгып калабыз. Биринчи мындай коркунуч болгон да. Биринчи ошо редактура деп коет да, жанагы тамашаларды көрсөтүп, болот, болбойт деп, ошол редактор болот да, ошол сындап, анан эме кылат. Ошо биринчи редактор менен эле көрсөтөбүз. Анан ошол убакта мындай жада калса адам мындай толкундоо сезими болуп, мындай жөн эле парталар турса дагы, ага да мындай бир башкача болгон да. Анан биринчи оюн болгон Ишен Ала Арабаев филиалында. Ал жактан эң мыкты деген тамаша, эң мыкты тамаша деген номинацияны алганбыз. Кыйын болгон да, мындай толкундоо сезимдери болуп, анан коркунуч болуп. Арабаев филиалына. Тамашого мектептин атынан чыккандыктан анча мынча кыздарды карабай калдык.